Кичине авария болду. Ушу Чехов көчөсү забитый да. Азыр мына кичине авария болду. Авария болду. Булар разбор кылгыча ар жакта пробка болуп кетти. Баардыгы күтүп атат эми сабыр кылып. Ошол көчөнү бир, бул көчөнү кеңирээк кылып, кеңирээк эмес, могул бир иретке келтирип койсо, бир иретке өтүп кете берет эле. Мына булар эми канча саат разбор кылат, кудай билет. Могу машина чыга койгон окшойт, болгондо дагы учебный машина экен арт жагы. Могу маршрутка келип уруптур, эми үлгүбөптүр да, жол таяган эмес, эми резко чыккан окшойт да. Мына Чехов көчөсү да болгон кырсык, кырсык. Вот азыр Ленинага жетип калган болсо керек уже могу пробка. Бирок эмне таң калтырып атат, эч ким сигнал баспай турат, сигнал баскандар жок, тезирээк жыл бошот дегендер. Өзү могул очети өзү виноват дагы, спорить кылып атат, спорить кылып атат. Сиз чыгып атасыз, бул жолунда келатат. Бул өзүнүн жолунда. Сиз өзү мына Бабур унаа мектеби дейт. Сиз ошо унаа мектепте иштейсизби? Эй, мына, достор, унаа мектепти инструктору өзү спор кылып турат, өзү билбейт правиланы. Анткени ушундай мектептер биз шопурларды окуткандан кийин кандай болот бул? Вот көрдүңөр, а автошколдун инструктору правиланы бузуп, эки жакты безопасностьти карабай чыгып алган. Бул эми эчтеке дагы болбоптур, кичине эле краскасын шылып кетиптир. А бирок булар үйрөтүп атат да башка шопурларды, өздөрү правиланы билбей, өздөрү жанагы кылса, кандай шопур үйрөтөт булар? Рахмат баарыңарга.